Номерди знак турат. Ой, мына. Здравствуйте. Ассаламу алейкум. Эмне нарушение менен турабыз, баке? Ким? Нарушение менен. Эмне үчүн нарушение болуп турат экен? Знак. Бул жака отуруп. А, байке. Эмне деген знак турат? Запрещенный бул жака. Запрещенный знакты бул жерден мэрияга, МВДга арыз менен кайрылып тур областной больницадагыларчы. Вот именно ушул жолдон скорый машина өтө албайт деп. Ошого байланыштуу биз ушу постко келип туруп атабыз. Макулбу? Жок. Мени көрүп, Байке. мени көрүп, угуп туруңуз эми. Мен бул жактан келип, бул жерден буруп кайра коюп атам машинаны. Бул жакта знак жок. Знак бул жакта, түшүндүңүзбү? Бул жактан келип коюп атам. Сиз кимсиз? Мен гражданин Кыргыз Республикасынын, анан Түшүнбөдүм. Гражданин Кыргыз Ооба. Республикасынын. Ким атыңыз? Атым Актилек. Байке, азыр могул машина нарушение менен турат. Кандай? Ушуга макулсузбу? Кандай? Односторонний жолдо турат. Односторонний жолдо эмне болуп турат? Односторонний жолдо токтоп турат. Мен сизге дагы Сиз бир жолу бул жакты түшүндүрөм. карап. Угуп туруңуз. Сиз түшүндүм сиздин пост. Уксаңыз, мен сизге Мен сизди түшүндүрүп уктум, мен да угуп туруңуз. Жок, До конца айтайын. Мен сизге дагы бир жолу айтам. Мен сизге түшүндүрүп берейин. Знак бул жерде кирпич знак турат биринчиден. Экинчиден односторонний жол эмес. Себеби То есть- түгүндө жазылып турат, көрдүңүзбү? Кроме пассажирного деп атат. Бул пассажирный машина Бул эмес. спец Сиз бул автомобиль. жерде Бул спец машина менен турасыз, мигалкаңыз менен. Если муну жандырып койсоңуз, мен сизге келбейт болчумун. Я гражданин Кыргыз Республикасынын жараны. А? Кыргыз Республикасынын жаранымын дейм. А, всё, кечирип коесуң. Но маечкаңыз жанып турса, мен келбейт болчумун. Ушуну жандырбаңыз, мен кетем, байке. Эмне үчүн жандырам? Сиз нарушение менен турасыз, байке. Сиз кантип билдиңиз нарушение менен турганын? Ладно, сиз нарушение деп эсептебейсиз, а, хорошо, мен кетем. Нарушение деп эсептебейсиз. Ош 093. Удостоверениеңизди көрүп. Байке, уят да ушу, уят да ушинткениңерчи. Туурабы? Уят да туурабы? Өзүңдүн тиричилигиңди кылгын. Уят да туурабы? Келип үйүшпөйчү. Уят да. Бул жерде знакта нарушение менен тура элекмин, ука. Түшүндүңбү? Бир Эртеге көрөбүз, байке. Эртеге көрөбүз.